Талдоо чебери курсун окуган адам ким болуп чыгат жана кандай результат алат? Дал ушул курсту мен окуп, мына бүгүнкү күндө жашоомдо 360 градус жашоомду өзгөртө алдым, мамилемди оңдой алдым. Ушул видеонун аягына чейин көрүп, баалуулуктардын баардыгын көрө алсаңыздар болот. Талдоо чебери курсун бүткөн соң сиздер 2 айдын ичинде, кыска убакыттын ичинде ким мага жардам берет экен, мамилемди кандай оңдойт экенмин, ден соолугумда кандай көйгөй, деги эле жашоомдо кандай көйгөй болуп жатат жана алдыма койгон максаттарыма мен кантип жетем деген суроолоруңуздардын баардыгына башкалардан көз карандысыз өзүңүз методиканы үйрөнүп алып, кыска убакыттын ичинде психологиялык аң сезим деңгээлинде терең талдоолорду жүргүзө аласыздар. Анткени биздин жашообузда жашообузга тиешелүү түрдүү суроолор күндө пайда болот. Мисалы, биз ойлошубуз мүмкүн: мен ушундай талдоо чебери кесибиндеги адамдарга барып, акча төлөп эле разбор алам дешиңиздер мүмкүн. Да, албетте, болот, бирок ошол эле учурда сиздер дайыма башкалардан көз карандысыз болосуздар, көз каранды болосуздар. Анткени алардан кезек күтүшүңүз мүмкүн. Именно ушундай разборлорго барам деген учурда бизде акчабыз жок болот, түрдүү каршылыктар болот. Ал эми сиздер талдоо чебери курсунда үйрөнүп алсаңыздар, өзүңүздөр каалаган учурда, күнбү, түнбү, каалаганда өзүңүздөргө разбор жасаганды үйрөнүп аласыздар дагы, көйгөйүңүздөрдү оңой чечесиздер жана максаттарга дагы кыска жана тез, оңой жетүү жолдорун үйрөнөсүздөр. Анткени мен өзүмдүн жашоомдо жолдошум менен, мисалы, болгон мамиледе түрдүү көйгөйлөр болуп калышы мүмкүн. Мен ошондо жертва болуп, жолдошумду күнөөлөп отурбайм, дароо жолдошум мага эмнени көрсөтүп жатат деп, өзүм разбор жасап, көйгөйүмдү оңой эле чечип алам. Жана алдыма койгон максаттарымда дагы башкаларды күнөөлөп, мага бул мынтиш керек эле, тиги тигинтиш керек эле, бул болбой калды деп, сырткы чөйрөнү күнөөлөбөстөн, өзүмдө кандай тоскоолдуктар болуп жатат, өзүмдүн ички дүйнө менен иштейм. Албетте, максатыма оңой жетүү жолун дайыма дал ушул разборду колдоном. Жана балдар менен болгон мамиледе, балдардын билим алган учурунда, мисалы, азыркы учурда көпчүлүк балдарыбыз телефон менен көйгөй болуп жатат, окугусу келбеген учурда жана дагы көптөгөн мамилелер, сырткы чөйрө менен болгон мамиледе дагы ушул разборду колдоно алсаңыздар болот. Анткени сиздер 2 ай разбор, талдоо чеберин окуганда мен сиздерге өзүм жеке сиздер менен иштешем, разборду үйрөтөм. Сиздер 500 сомдон баштап 5000 сомго чейин, 10 000 сомго чейин разборду үйрөнүп алгандан кийин башкаларга дагы разбор жасап, акча иштеп баштасаңыздар дагы болот. Анткени мен өзүм ушул методиканы өзүмдүн жашоом үчүн, өзүмдүн көйгөйүмдү чечүү максатында келгенмин. Качан өзүмө жардам бергенимди көргөндө, бул методика ар бир айымга, ар бир мырзага жардам бергенин көргөн соң, мына бүгүнкү күндө дал ушул баалуу билимдерим менен 100дөн ашуун айым, 1000ден ашуун айымдар менен түрдүү курстарымда бөлүшүп келе жатам. Ошонун ичинен эң баалуу курс бул, албетте, талдоо чебери курсу. Анткени мына бүгүнкү күндө мен эл аралык Академия мастер разборовдун амбассадорумун. Ал жакта мен толук кандуу укугум бар сиздерге талдоо чеберин үйрөтүп, мастер кылып чыгарып жана сертификат менен сиздер дагы сертифицированный мастер разборов болууга толук акыңыздар болот. Деги эле бул курстан сиздер кандай результат аласыздар? Результат дегенде, мисалы, биз көп жылдан бери чече албай жүргөн көйгөйлөрүбүз болушу мүмкүн, түрдүү миллиондогон суроолорубуз болушу мүмкүн. Ал суроолорго сиздер разборду жарым саат, бир сааттын ичинде терең разбор жасап эле, дароо результатка бир айдын ичинде, бир жуманын ичинде, балким, бир жылдын ичинде чыга аласыздар. Жана ошондой эле обучение кандай өтөт? Обучение онлайн жана оффлайн болот, жандуу жана онлайн. Анткени биз сиздер менен, көпчүлүк айтышы мүмкүн: мен Россиядамын же Кыргызстандын бир чекесиндемин, мен кантип сиздерге барып окуганга мүмкүнчүлүгүм жок дей турган болсоңуздар, бизде сабактардын баардыгы сакталган. Менин сабактарым дагы онлайн сакталган жана Инна Тляшинованын сабактарына сиздерге доступ берилет. Жана сиздер менен жеке өзүм мен разборду кантип, ар бир бөлүктөрүн кантип разбор жасаса болот, үйрөтөм. Айтышыңыздар мүмкүн: мен үйрөнө албайм, 2 айдын ичинде үйрөнө албайм дешиңиздер мүмкүн. Сабактар сиздерге бир жыл бою доступка берилет, сиздер кайталай берсеңиздер дагы болот жана бир жыл бою практика жүзүндө да үйрөнөсүздөр. Ал эми биз сиздерге 2 айдын ичинде. Кандай керек билимдер, кандай үйрөтөбүз, баардыгын өзүм жөн гана үйрөтүп койбостон, кайра эле дароо практика кылып, бири бириңиздерге разбор жасатып, ошол жактан эле сиздерге үйгө тапшырма берип, башкаларга дагы разбор, диагностикаларды жасап үйрөтөм, көрсөтөм, толук кандуу билимди аласыздар. Дагы айтып кетсек, бул методикада сиздер баалуулуктарын айта турган болсок, көпчүлүгү айтышы мүмкүн: «Бул методика кымбат экен, менин акчам жок», — деп айтышыбыз мүмкүн. Эгерде баасына такала турган болсок, сиздер баасын билген күндө дагы жашообузда чындап келгенде бул сумма бизге татыбаган эле сумма болуп калат. Анткени, мисалы, баа менен эсептеп көрсөк, үй бүлөбүз менен болгон мамилебиз, дал ошол мамилени оңдогондо эле биз канчалаган баалуулуктарды алабыз. Анткени үйдөгү биздин бул жолдошубуз менен болгон мамилебиз биздин балдарыбызга таасирин тийгизет. Биздин жолдошубуз менен болгон мамиле эртеңки күнү биздин балдарыбыздын келечегине таасирин тийгизет, биздин балдардын ийгилигине таасирин тийгизет. Биз өзүбүз менен иштеп жатып эле канчалаган жактан трансформация ала беребиз, балдардын келечегине таасирин тийгизе беребиз да. Ал эми ийгиликти айта турган болсок, канчалаган жылдар бою өздөрү менен иштебей, «Жок, мен мына реалдуу гана жашоо менен жашайм» дегендер, мисалы, күн түн дебей иштешет, бирок карыздан карыз, канча аракет кылса дагы ийгиликтерин жарата албайт. Эмнеге? Анткени биздин блоктордун баардыгы дал ушул биздин аң сезимдин түпкүрүндө, подсознаниянын дагы тереңинде. Ал эми разбордо сиздер көйгөйдүн түбү каякта жатат, аны дароо таап, аны трансформация кылып, жарым саат, бир сааттын ичинде иштеп коесуздар. Ал эми ден соолукту айта турган болсок дагы, мисалы, мен разбор кылган учурда биздин ойлойбуз, ден соолугу меники көйгөй бүгүн эле башталды деп. Ден соолуктун көйгөйү 30 жыл мурун башталышы мүмкүн, 40 жыл мурун башталышы мүмкүн. Алардын баардыгын сиздер разбордун жардамы менен диагностика кылып, түпкү болун таап, аны дароо трансформация кылып, мисалы, бизде талдоо чебери курсуна келип, бир канча оорулардан айыккан айымдар аябай көп. Себеби дегенде, биздин оорулардын негизги көйгөйү бул именно ошол психосоматика. Сиздер менен биз талдоо чебери курсунда дагы абдан көп маалыматтарды беребиз, абдан терең иштешебиз, үйрөнөсүздөр. Анан, албетте, өзүңүздөр эч кимден көз карандысыз талдоо чебери болуп чыга аласыздар. Жана ошондой эле бул гана эмес, менин гана билимдерим эмес, мына мени менен 5 жылдан бери ийгиликтүү алып бара жаткан, иш алып бара жаткан Кундуз Таштанова дагы сиздер менен чогуу онлайн кантип талдоолоруңуздарды сата аласыздар, сиздерге жардам берет. Саламатсыздарбы! Талдоо чеберинде сиздер эки международный, эл аралык сертификат аласыздар. Инна Тляшинованын өзүнүн, ушул методиканы негиздеген айымдан международный эки сертификат аласыздар жана Инна Тляшинованын курстарына дагы доступ аласыздар. Төрт сертификат алат ошондо. Мына төрт международный, эл аралык Инна Тляшинованын өзүнүн сертификаттарын аласыздар. Биз аркылуу сиздер Академия разборовдон дагы окууга мүмкүнчүлүк аласыздар. Ушул төлөнгөн сумманы дагы биз Инна Тляшиновага дагы жөнөтөбүз, сертификаттарга дагы жөнөтөбүз. Ошондуктан силер бир төлөм аткарасыздар, а калганын баардыгын биз ошону биз бүтүрөбүз. Жана орусча эле курстарга доступ эмес, Ызаткан Жусупованын кыргыз тилдүү талдоо чебери курсуна, трансформация, жашоо өзөгү бир жыл ичи канча жолу чыкса, силер кайтарым байланыш менен бир жыл бою доступтарды алып окуй аласыздар биз менен. Жана 2 ай окутулган курста биз онлайн окутабыз. Ызаткан Жусупова жумасына бир жолу чыгып разборлорду кылат. Андан сырткары дагы куратор чыгып, силерге онлайн 4 саат, 6 саатка чейин уланган разборлорду жасайсыздар. Жана 2 жумада бир мен менен Зумдан сабактарды өтөсүздөр. Ошол разборлорду кантип сатыш керек, кантип Инстаграмды иштетиш керек. Эгерде силерге дагы кошумча мобилограф, СММ баары керек болсо, биз аны ал отдельно керек десе, отдельно бере алабыз да. Кереги жок, пока өзүм үйрөнөм, өзүм менен эле иштейм десеңиздер, өзүңөрдүн каалооңорго жараша болот. 6 айга бөлүп төлөө бар, 3 айга бөлүп төлөө бар. Жана кураторлор силерди ушундай сопровождение кылат, күнү түнү сопровождение кылат. Жана 20дан ашуун биз албайбыз. Бул чакан чөйрө менен ушинтип иштөө. 2 айдын ичинде төрт жандуу жолугушуу бар. Эки жолу отельде болот. Отельде эртеден кечки 6 саат силерге жандуу Узаткан Жусупова отуруп алып, разборду момундай кыласың, момундай кыласың, телесный разбор момундай болот, денесинде момундай болот деп, бүт баарын айтып, өзү көрсөтөт. өтөт. Жана андан сырткары дагы сиздер менен биз ретрит с ночевкой болот да, мындайча айтканда, особнякта силер барып, ал жакта түнү менен калууга мүмкүнчүлүк болот. Түнү менен Заткан Жусупова мына 2ден баштап ошол жакта түнкү 2-3кө чейин болуп, силерге практикаларды, перерождение, ушундай вообще мощный, Инстаграмда өмүрү чыкпаган сонун мощный практикаларды жасайсыздар, ыйлайсыздар, эмоцияңардын баарын чыгарасыздар, телесный разбор жасаганды көрсөтөт, баардыгын өзү көрсөтүп, бүт үйрөнөсүздөр. Именно ошондой даже ретрит с ночевкой, это самый өзөгү десем болот. Москвадан, Баткенден, башка тараптан дагы келишет атайын бул жака жолугушууга. Андан кийинкиси бизде ошол төлөмдү бөлүп төлөө каралган, рассрочка бар. Сиз ички рассрочка менен мына 1-октябрга чейин негизи эле бир айдын ичинде бөлүп төлөсөңүз болот. Андан кийин эле калган 100 000ди сиздер 3 айга, 6 айга чейин бөлүп төлөө менен каралган. Андан кийинкиси бизде ошол ретрит бар с ночевкой. Андан кийин общий фотосессия болот, сонун сүрөттөргө түшүп, видеолорго түшүп, Инстаграмга дагы упаковка кылганга биз айтабыз, сабактарды өтөм, жакшы сүрөттөрүңүздөрдү аласыздар. Негизи эле эң биринчи эле психологияга баарыбыз эле өзүбүздүн жашообузду оңдоо үчүн, методиканы үйрөнүш үчүн, өмүр бою «Заткан Жусупова разбор кылып берчи мага 50 000ге, 100 000ге, 200 000ге» же башка бирөөгө жалдырабастан, өзүңүз үйрөнүп алып, өзүңүзгө эле разбор кылып, психологдун кереги жок, өзүңүзгө өзүңүз психолог болом десеңиз, дал ушул техника сизге канча өмүр бою бул техникалар жардам берет, өзүңүзгө дароо жасай аласыз да. Түпкүр сезимдериңиз менен иштеп, Заткан Жусуповадай болгуңуз келсе, дал талдоо чебери сиздер үчүн. Бөлүп төлөө каралган. Сиз менеджер менен сөзсүз түрдө ошол видеонун астында номерлерге байланышып, куратор менен байланышып, программаны кандай болот деп баарын үйрөнсөңүз, көрсөңүз болот, билсеңиз болот, маалымат алсаңыз болот. Жана менин продюсер курсум, 50 000 сомдук продюсер курсум силерге белекке болот. Андан кийин Инстаграм иштетүү боюнча баардык техникаларын үйрөтөм, жардамдашабыз. Жана бул билимдер каалоочуларга, мурун кийин психологияга кызыккандарга, кандайдыр бир психологиялык курстарды окуп жүргөндөргө, сертификат алып алып, жүзүм жарык, жакшынакай, сонун болуп иштегим келет дегендерге, даже иштебейм деген күндө деле өзүңүздүн жашооңузду иретке келтирип, Заткан Жусуповадан бир эле разбор албастан, 2 ай бою тынбай ушундай онлайн разборлорго катышып, Телеграмда 5 сааттан өзү отурат, 5 сааттан өзү отурат, куратор дагы 5-6 саат отурат, мени менен зумдар болот, сонун мүмкүнчүлүктөр. Кыргызстанда мындай жок. Сертификат именно Инна Тлешинова академиядан берген только бизбиз. Ошондуктан төрт сертификат, международный сертификат алам десеңиз, кандай сертификаттар, полный ошол доступтарды ала аласыздар. Биз аркылуу Иннадан дагы окуу мүмкүнчүлүктөрүн аласыздар, колдойбуз. Кураторлор биздики аябай методиканы полный окуган айымдар, 24 саат бою сиздер менен байланышып, жардам беришет. Бизде сонун проекттер бар, ошолор жака кошулууга дагы мүмкүнчүлүктөр болот. Бөлүп төлөө каралган, рассрочка бар бизде 6 айга чейин, М плюс кэш менен. Менеджерлер менен дагы толук чалышып, маалыматтарды билсеңиз болот. Менин эки курсум белекке берилет. Заткан Жусупованын канча курсу бар болсо, ошол жакта доступтар берилет. Негизи талдоодон кийин мына сексуалити, амбассадорлук, бул бир жылдык, бир жыл биз менен болуу да мүмкүнчүлүктөрү бар. Бирок бул сабакта сиздерге биз эң биринчи ушу талдоо чеберин, өзөгүн жакшы үйрөнүп, билип алып, уже эле иштеп баштасаңыз болот. Разборлорду биздин окуучулар 1000 сомдон, 2000ден башташат. Оффлайн разборлор 5000ден, жандуу жолугуп 2-3 саат разбор кылган 5000ден сатып, дароо биринчи жумадан баштап уже консультация, диагностикаларды кылып, разборлорду кылып, кирешелерди таап баштаса болот. Ким өзүм үчүн өзүм эле кылам десе, албетте, анын каалоосуна жараша. Бирок албетте бул техниканы үйрөнүп алып, элге дагы кызмат кылып, практикаларды кылып, сөзсүз түрдө башкага жардам берсең, сага дагы билим денеңе сиңет. Ошон үчүн дароо дагы өзүңүздөрдү жакшы билимдерди алып, Заткан Жусупованын жанында болуп, өзүнөн устат катары үйрөнүп алууга мүмкүнчүлүк берген билимдер жана биздин эмес, международный сертификаттарды англис тилинде аласыздар. Биз сиздин ситуацияны укканга даярбыз, жолугушууларга келиңиздер. Сөзсүз түрдө биздин кураторлор менен байланышып, дароо ишеним менен, жакшы ниет менен талдоо чеберине келсеңиздер болот. Баалар дагы өтө ыңгайлуу, себеби дегенде 2 айда силер жаңы кесипке ээ болуп атасыз, мастер разборов болуп чыгып, уже дароо иштегенге, эл менен иштегенге мүмкүнчүлүк алып атасыңар. И бул жаңы кесипке 2 айда ээ болуп, 5000ден, 10 000ден бир разбор, бир консультацияларды тапкым келет, айына 50 000, 100 000ден өйдө кирешелерге чыккым келет десеңиз, дал талдоо чеберине сиздерди күтөбүз. Дагы келиңиздер, сөзсүз түрдө жеке менеджерлерге байланышыңыздар. Сиздерге алар дагы толук маалымат беришет жана рассрочка менен катталганга дагы жардам беришет. Талдоо чебери бир жылда эки эле жолу чыгат, ошондуктан сөзсүз түрдө пайдаланып калыңыздар. Бизде пока набор жүрүп атканда жана международный сертификат биз берип атканда, амбассадорлукту, лицензияны чоң мындай 20 000 долларга сатып алдык. Ошон үчүн сонун мүмкүнчүлүктөр бар. Ниет коюңуз, бизде бөлүп төлөө каралган, дароо иштеп атып кирешелерге чыгып дагы мүмкүнчүлүктөр ачылат. Билим менен жакшы, жаркын келечекке чыгууга мүмкүнчүлүк алыңыздар. Барыңыздарды күтөбүз.